сегодня 22 июня. Пришли сдать экзамен на права. Вот посмотрите, пожалуйста, сколько людей. Это еще часть. Да, еще без масок ходят. Вот, пожалуйста.

таласта болот шерди акыркы сапарға узату зыйнаты өтіп жатат бүгін 23- үчүнчү июнь күнү манас районунун чоң капка айылында мурдагы депутат болот шерди акыркы сапарга узатуу зыйнаты өтіп жатат бул тууралуу турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы маалымдады маалыматка караганда шерниязовдордын үйүнө жүздөгөн адамдар келди алардын баарына бет таратылып жатат келгендердин арасында депутаттар жанар акаев рыскелди момбеков кенжебек боқоев мирлан жэнчороев талас облусунун жетекчиси марат Мұрас мурдагы Мұрдағы башчы өмірбек бабанов өмірбек текебаев жанавашқа бір бир топ саясатчылар бар болот шер 21 июнда көз жұмған иниси садық шернияз ана акыркы сапарга ұзату зыйнаты 23- үчүнчү июнда талас облысының чоң капка болорын билдірген. Бұға чейін чейин болот шер инсульттан кийин улуттук госпиталга он экинчи июнда жаткырылганы 20 жыйырманчы июнда нейрохирург миталип мамытов бейтаптын авалы оор екенін айтқан. Бұға чейін ал аппараттын жардамы менен демалса алса азыр кейде өз алдынча демалуда Аға ага жасалды бирок азырынча комада деп ген дарагер, болл чер 61 жашта болчу. Бұлақ турмышш кейди сайты рыскелди момбековтун кырк миңден ашуын айып пулу бар социалдык депутат рыскелди момбековдун кырк мың сомдон ашуын айып пулу бар деген маалымат тарады сөз эл өкүлү минип жүргөн жол тандабас унаасынын айып пулу тууралуу болуп жатат эске сала кетсек таластыктар үчүн эч нерсе кылган эмессиң атамбаев менен роза отунбаевага рахмат айт деген сөздөр менен таластын тургуну депутат рыскелди момбековду сөгүп урушуп жаткан видео тараган так ушул видео тасмадан депутаттын жол тандабасынын номерин Қатып қалышқан. Бұлақ назар Ньюс kg сайты жаш бала унаанын ачык багажында бутун чығарып алып бара жетат. бишкек шаарындагы чыгыш бешинчи кичи районунда унаанын багажында жаш бала бара жатканда тартылган видеону күбө болгон окурман репортерго жөнөткөн андан ачык багажды бутун сыртка чыгарып алып жанындагы килемди кармап бара жаткан баланы көрүүгө болот эч кандай коопсуздук эрежелери сакталган эмес toyota үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу баланын өмүрүн коркунучка келтиргени үчүн кандай жоопкерчилик тартат ал эми carchec системасында аталган унаага сегиз миң беш жүз сомдук эки айып пул жазылган булак баракелди маршрутканы кооптуу даған айдоочу жыйырма экинчи июнь күнү элдик медиа порталынын whatsapp номерине бишкек шаарынын тургуну маршруткада болуп жаткан маселени тартып жиберген видеодо көрүнүп тургандай айдоочу бир колуна уюлдук телефону менен сүйлөшүп бир колун рулдан бош кармап жолдо кетип бара жатат мына мындай эч кимди тоготпогон айдоочуларга чара көрө тургандар барбы бир колу телефондо бир колу бош кудай сактасын кырсык болуп кетсе ушунча жүргүнчүнүн тагдырына ким жооптуу эң башкысы айтайын дегеним бул айдоочу өз билемдик менен тариф коюп совхоз фрунзеден шаарга чейин отуз сом алып алат мнеге кымбат десең кымбат болсо түш дейт деп кайрылган видеону тарткан жаран булак элдик медиа кыргыз кытай чек арасындагы эрке штам өткөрүү пункту 25 июндан 28 сегизинчи июнга чейин убактылуу жабылат бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты билдирмеге ылайык бул күндөрү кытайда ажыдар кайыктарынын фестивалы же күрүч майрамы белгиленет өткөрүү пунктундагы кыймыл 29 тогузунчу июндан баштап жандана турганы айтылды эске салсак аталган пункт апрель айынын ортосунда жүк ташуу үчүн ачылган ага чейин кыргызстан менен кытайдын чек арасы коронавирус кооптуулугунан улам февраль айынан бери жабык уктурган булак спутник kg коронавирустан улам быйыл меккеге ажылыкка баруға тыюу салынды сауд Аравия бийлиги коронавирус пандемиясынан улам быйыл мекке жана медина шаарларына ажылық сапарга келген четелдік жарандарды кабыл албай турган болду бул турасында риа новости аталған өлкөнүн ажылық жана умра иштери боюнча министрлигинин маалыматына таяну менен билдирди жаңы эрежелерге ылайык бул жылы сауд аравияда жашаган гана мусулмандар зыярат кыла алышат коронавирус кооптуулугунан улам көп адамдын чогулушуна жол берилбейт быйыл кажылыкка чектөө киргизилип өлкө аймагында жүргөн гана ар улуттагы адамдар катыша алат ооруну жуктургандар көп катталып жаткандыктан меккедеги ыйык каба ташы жайгашкан жер дагы деле жабык турат деп айтылат маалыматта сауд аравиясында жүз алтымыш бир миңден ашуун адам ковид он тогузга кабылып араб өлкөлөрүнүн ичинен биринчи орунда бир нече күндөн бери күнүнө үч миңден кем эмес жаңы учур катталууда оорунун кесепетиненби миң үч жүз адам қаза болып жүз беш миң киши айыгып чыкты белгилей кетсек быйыл кыргызстандан ажылык сапарга алты миң бир жүз он адам бармак булак спутник kg сайты мени шылдыңдагандар да болот кырк беш жаштагы жөөгүлүк ат башыдан бишкекке чуркап келе жатат ат башы районунун талды суу айылынын кырк беш жаштагы тургуну жөө күлүк оболбек осомунбеков он тогузунчу июнь күнү бишкек шаарына жөө чуркап кетти ал сапарын таңкы саат сегиз отузда талды суу айылынан баштаган ат башы районунун акими нурбек сатаров жөөкүлүктү ат башынын борборунан тосуп алып башына ак калпак кийгизип баалуу белектерин тапшырып сапарына ийгилик каалап узатты бир катар жарыштарда алдыңкы орундарды камсыздаган жөөкүлүктүн айтымында алыска чуркаганды бала кезинен эле кыялданган мектепте окуп жүргөндө эле бир катар мелдештерге катышып байгелүү орундарга ээ болуп келчүмүн алгач алыстыкка чуркоону эки миң он жетинчи жылы баштагам буга чейин төрт жолу чоң марафондо чуркап биринчи экинчи үчүнчү орундарды камсыз кылдым анын биринде москвадан биринчи орунду алгам быйылкы жылы томск ташкент жана алматага чакыруу алып бирок коронавирус илдетине байланыштуу бара албай калгам буюрса он тогузунчу июлда сом көлдө өтө турган эл аралык марафонго катышам дейт ал жөө күлүк бишкекке жакшы жетсем анда сапарын ошко чейин улайт өзүмдүн айылымдан чыктым кудай буюрса ден соолугум туруктуу болсо ошко чейин сапарымды улантайын деп жатам спорттун бул түрүн көп адам жакшы түшүнбөйт чуркап баратканда айрым адамдар шылдыңдаган да күндөр болгон айрымдары туура түшүнүп унаасын токтотуп ийгилик каалашат районубуздун башчысы жолдон тосуп белегин берип ийгилик каалады ушундай көңүл бурулуп турса спортко болгон кызыгууң ого бетер өнүгөт экен дейт жөөгүлүк булак турмуs kg сайты баткен шарында текстиль фабрика куруу алып жатады. Бұл тұралу мериядан кабарлашты Малыматқа қарағанда фабрикаға қошы өрікті. жүнді, жана тывытты кайра иштетүүчү Сехті да күтіліп жатады. жатат тұғында менге жақын жұмыш орын түзүлөт Бұл бойынша баткен шаарынын Мамыр мамыржан рахимов ишкерлер менен сүйлөшүү жүргізді. алар жақын арада баштай тургандыктарын билдиришти Бұл турмуш Баткенде айылдық тұрғынды ең талада құрқытып, 950 000 сом талап қылуға шектелген кішілер қармалды. Қадамжай районының 3 құрғын айылының 43 шаштағы тұрғынын құрқытып, ақча талап қылуға шектелген 3 адам қармалды. Бұл тұралу бүгін 23-ші үнда Баткен облыстық ішкіштер башқармалығының басмасөз қызматы білдірді. маалыматка караганда айылдын тургуну милицияга арыз менен кайрылган ал телефонуна белгисиз номерден чалуу келип аны жолугушууга чакырганын айткан ал жерге барганда чакырган адамдар тойота ками үлгүсүндөгү унаага коркутуп отургузуп ээн талаага алып барып чоң өлчөмдөгү акча сураган бул боюнча адам урдоо негизинде сотко чейинки өндүрүш иши башталган ал эми арыздануучунун денесинен алган жаракатын аныктоо үчүн тиешелүү экспертизалар дайындалган тергөө иштеринин жүрүшүндө арыздануучуну бейтааныш үч төрт адам телефон аркылуу чакырып коркутуп уруп ээн талаага алып барып тогуз жүз элүү миң сом акча таап койбосо өлтүрүп кетишээрин эскерткени белгилүү болгон кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында жүргөн унаалар аныкталып кылмышка шектүү жарандар кызыл кыя шаарынан кармалды алар убактылуу кармоо жайына киргизилип тергөө иштери жүрүп жатат